Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Азыр мен сиздерге көрсөтөм, кантип грин картаны текшерсе болот. Биринчиден, могу сайтка кирсеңиздер, dvprogramstate.gov деген сайтка кирсеңиздер, ушул жактан текшере аласыздар. Киргенден кийин ичиге эң асты жагында «Check status» деген бар. Ошону баскандан кийин сайтка кирет. «Check status» ту басасыздар, андан кийин «Continue» ну басасыздар. Андан кийин могу confirmation number. Confirmation number деген бул 2021де регистрация кылсаңыздар, ошолдо сиздерге confirmation ар кайсы адамга ар кандай берилген. Ошол confirmation number ды могу жерге жазсаңыздар, ал жакта тамга жана цифралар бар болчу. Ошолорду бул жерге жазасыздар, толтурасыздар до конца. Толтургандан кийин асты жагында фамилияңызды жазасыздар. Бул загранпаспорт боюнча фамилияңызды жазасыздар бул жака, латын тили боюнча. Андан кийин туулган жылыңызды жазасыздар. «Years of birth» деп турат. Туулган жылыңызды жазасыздар. Кайсы жылы туулсаңыздар, ошол жылын жазасыздар бунун астыда. Андан кийин могу 43 PV3 деген жазасыздар. Ар кимдики ар кандай чыгат бул жерде. Ал жерден коркпой эле жаза бериңиздер. Кандай цифралар чыкса, ошондой кылып жазасыздар, окшотуп тургузуп. Бул азырынча грин картанын результаттары чыга элек. Майлардын ортолорунда чыгып калат результаттар. Эмени текшере албайсыздар азырынча, азыр результаттар жок. Ошол күтүп коюп, майлардын ортолорунда кирип, ушул сайтка текшерсеңиздер болот.